ата бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Байтемир Асаналиев, акын, котормочу, журналист. Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин бүтүргөн. Балдарга арналган жаз боёгу жана көптөгөн поэтикалык жыйнактардын автору. Айрым ырлары башка тилдерге которулган. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмери даңк медалы менен сыйланган. Ошо Теңиртоо дейбиз, Нарын районуна караштуу үч нура деген айыл бар. Баш нура, орто нура, чет нура дейт. Үч өзөн, тоолуу, токойлуу, шаркыраган суулары бар ушундай үчөн, ошонун чет нура өрөөнүндө жарык дүйнөгө келиптирмин. 1940 жылы май айынын аягы, июнь айынын ичи болсо керек. Анткени мен ошо төрөлгөндө келип, мени көрүп жентек жеген улуу эжелерим, агаларым айтышчу эле, ошо сен төрөлүп сүйүнчү барып анан биз кымыз сартынып алып Чаначка келип көрдүк эле деп. Ошого караганда ошол июнь айынын башы, орто чени болсо керек деп. Кымыз чыккан маал экен. Кымыз чыккан маал, кымыз айран чыккан маал экен. Атам Асаналы Мамедилде уулу. Ошол айылдагы эле орто чарба колхоздун мүчөсү болгон адам экен. Апам болсо Шадыкан кызы Чүкөл, Ысык Көлдүн Тоң районунан экен. Ошол илгери Нарын району менен ошо Тоң райондору сырт деп койгон чоң жайлоо бар. Азыр ошо жаңкы Карасаас дейт, Балгаарт дейт. Ошондо жаңкы Үч Жолку Баатыр Таштанбек Акматов жайлап кыштап жүрбөйбү ошо жакта малы менен. Ошол жерлерде чогуу жайлачу экен ушу тоңдуктар менен нарындыктар. Ошондо алака катыш болсо керек, андай болуп анан атам менен апам баш кошкон экен. Анан атам мен 1 жашка чыгып чыга элегимде жылмаалы болуп калганда улуу атам экендик согуш башталып анан согушка кетиптир. 40 жашта экен ошондо. Ан кишидер ошондо ден соолугу беш эмес эле, ошондой чына ооруй калып жүргөн киши экен. Ошондо деле мен ойлойм, ошондо деле азыркыдай тааныш билиштик. Аскер кызматындагылар болобу, башка чоңдор болобу, өзүнүн кишилерин алып калып оорун, ошондой башка
себебине карабай ошолорду жөнөтүйсө керек. Бармак басты, көз кысты деген ошондо эле бар экен. Ошондо эле бар экен. Адам баласы болгон бардык учурда эле болгон окшойт. Анан билбейм атам ошол кара кагаз келген экен, бирок кара кагазы сакталбай калыптыр. Ошентип атам 43-чү жылы фронтто кайтыш болуптур. Апам болсо мен 3 жашымда эми карасаң ошол мындай бир дал келүү. Атам фронтто 43-чү жылы каза болсо, апам ошол айылда эле ошол өзүнүн эски оорусунан дагы 43-чү жылы көз жумуптур. Бир мезгилде кайтыш. Бир мезгилде, бир жылы да. Бир жылы. Анан эми ушу мага уккандар ишенеби ишенбеби билбейм. Мен ошол өзүм ушул 3 жылдагы бала анча мынча ошол көргөн билгенин эстеп калат экен сезимде. Апама ушул менин апамдын койнунда жатканым, эртең менен ойгонуп эле апа дейм. Өзүмдөн улуу эжекелерим болот эле, 4 эжем. Апа дейм, анан апаң үй саап жүрөт. Азыр келет дейт, ошого болбой эле ошол эле көйнөк жөн эле апалап эле сыртка чуркап ушинткеним эсимде. Анан апам каза болгондо дагы боз үй тигилип короого чурчуу болуп эле бай эжелери мыйлап эле ошентип калган эсимде. Анан кошунабыз үйүбүзгө катар турган Ыскак деген мындай бир актив болуп жүргөн интеллигентирээк киши бар эле. Ал көтөрүп мени көтөрө турган эжелерим болсо тиги апам ыйлап атышат. Анан мен көрсөм көрбөсөм деле баланын оосуна сала берет, ката деп ыйлап коем, апа деп ыйлайм. Ой атаң тиякта ушундай согушта жүрөт, келет, эртең келет деп Ыскак мени сооротот. Ошол ошондой болуп ата менен апаны ушентип жоготтум бала кезимде 3 жашымда. Анан 3 жашымда багым бар экен, ошо 4 эжем, 4 эжемдин улуусу Мускал деген эжем ошол өзүбүздүн айылда күйөөгө чыккан экен. Ушундай дал келүүнү кара, мен өзүмдүн атамдын аты да санаалуу болсо, ошол улуу жездемдин аты да санаалуу болуп атпайбы? Асанаалы. Асанаалы ошол кезде жумушчу батальону деп койчу, аскерден башка ушу жумушчу батальонуна да кызмат өтөгөн экен. Анан мен ушу бир 4-5 чыгып калайын деген кезде келди. Жумушчу батальонунан иштеп жүрүп келип, ошол айылдын эли сыртка чыгып чогулуп, ошону алдынан утурлап тосуп алганыбыз эсимде. Ошентип ошол улуу эжем Мускал жездем Асанаалынын колунда чоңойдум. Ата энем жок болгон менен андай жетимчиликтин каарын анча тартпай калдым. Анткени Асанаалы келип эле кезде айылда деле активдер деп койчу, кадрлар жетишсиз, көбү согушка кеткен, согуштан кайтпай калган. Анан актив болгондо эле баягы ичине тыңыраак жумушту алып кете турган кишилер коюлат да. Анан ошол Асанаалы ушул карыганча эле ошол колхоздо актив фирма башчысы, компатчы, бригадир ушундай кызматтарды иштеп жүрдү. Улуу эжем Мускал болсо дагы ошол сельсоветтин төрагасы, төрайымы болуп фирма башчысы болуп иштеди. Анан ошол бардар үй бүлөдө болуп курсагым топ, ошол учурга жараша кийимим бүтүн болуп чоңойдум. Анан агесте айылда
Айылдар анда ирилеше элек азыркы да ирилеше элек ар бир айыл өзүнчө аз эле түтүн Четнура айылы. Четнура колхозу деп эле койчу, анан айылда 7-чи эле класска чейин бар эле да айылдык мектепте. Анан 40-50 канчанчы жыл болуп калат, 7-чи классты бүттүм дагы, анан айылда 8-чи класс жок болгондон кийин Нарын шаарына келип, Токтоол атындагы орто мектеп бар эле ошол. Базалык мектеп эле бүт ошол Нарын областы боюнча ошол бүт ар бир райондон келип ошол Токтоол мектебинен окушат эле чоң мектеп эле. Ошол мектептен 8-чи класска кирип, анан 10-чу классын 57-чи жылы бүтүрдүм. 57-чи жылы бүтүрдүм, анда муалимдери дагы абдан жакшы болчу ошол. Анда борборубуздун аты Фрунзе эмес беле. Фрунзеден ошол институтту бүткөн, университет болуп калганда университетти бүткөн ар кайсы предметтер боюнча ошо мугалим агайлар, мугалим эжейлер бар эле. Абдан ушундай өздөрү билимдүү, жакшы тарбия алып барган ошолордон окуп калдым Токтоол мектебинде. Жакшы классыбызда тың окуган, спортко, башка коомдук иштерге активдүү катышкан балдар кыздар болот эле, ошолор менен иштедим, окудум. Анан бүткөндөн кийин бир жылы ошондо журналистика бөлүмү жаңы ачылып ошого, анан өзүм ошо бала кезден эле китеп көп эмес колго тийген, анда Жанышбай иштеген китеп болот эле айылда, кээ бир үйлөрдө. Кедей кан ушуларды Кадыр колко менен сурап келип окуп, улуу кишилер дагы ошо сөңдү баягы окуганды билип калган балдар кыздарды алып ошо китеп окутуп угушчу, ошолорду окуп. Анан негедир эле өзүм ошол мектептин кереги гестине макала жазып, чалабыл уйкаштырып ыр жазган болуп ошентип жүрдүм. Анан Токтоол мектебине келгенден кийин ошону дулаттым. Токтоол мектебинде дагы ошо менен дөнүп гезитке макала жазган, ыр жаса койгон балдар көп экен. Нарын шаарында китепканалар жакшы иштечү эле кезде. Окуу залдары бар, каалаган китебиңди үйгө алсаң болот. Ошо балдардын дагы чогуу. Анда райондук газета бар, областтык Тянь Шань Правдасы деген гезит бар, ошолорго адегенде макала беребиз. Анча мынча калем акы келет. Ошентип жүрүп, анан жазуу жагына дагы ык коюп, Кыргызстан пионерине макала жиберет элек. Анан Кыргызстан бала кабарчынын эсине деген ушундай бир анкетасы бар. Жөн эле 4-5 боек менен эметилген кооз бала кабарчынын эсине кандай ошол сага кеңеш берет. Кандай жазыш керек, кандай иштеш керек, ушундай мындай кемчиликтерине байланыштуу материалыңды пайдаланган жокпуз, мындан ары үзбөй жазып тур, момундай деген кеп кеңештер берип, ошентип жүрүп эле анан бирин эки макаладан ырык өтүп ошондой кылып жүрдүк. Окуу 10-чу классты 57-чи жылы бүткөндөн кийин анан бир жыл айылда болуп калдым. Айылда болгонум окууга келип ошо журналистика факультетине тапшырсам өтпөй калдым. Өтпөй калдым, жакшы эле жооп бердим эле, анан мындай болуп өтпөй калдым, анан айылга кетип бир жыл айылдагы баягы ар кандай иштерге катышып, айылдын китепканасынан китеп алып окуп, ошентип жүрүп, анан кийинки жылы келип, анан Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин өттүм.
Өтсөм эмал филология факультетине журналистикага ошол кыргызча айтканда чымындуу балдар. Шыгы бар, таланты бар ушундай балдар келет экен. Адабият деген. Адабият дегенде ошол адабиятка берилген балдар келет экен. Ошолор менен окуп калдым. Алсак Капар Абдрахманов деген өзү да нарындык эле бул киши абдан көп кырдуу талант эле. Актер болуп рол аткарган, сол колу менен комуз черткен, ыр жазган, ушундай обон чыгарган композитор. Ал бизден көп улуу бир 8-9 жаш улуу ошол. Окуп жүрүп, Москвада окуптур, анан армияга барып, анда ошол армиядан кызмат өтөп келгендерди конкурссуз окууга кабыл алышчу. А киши келип пилоткасы менен, баягы аскердик формасы менен жүрүп, анан ал журналистикага өтүп калды. Анан гезиттен окуганбыз, Турарбек Шаршембаев деген бир ушул чүйдөн экен, эме бу жаңылбасам Кара Балта жактан болсо керек, ал ошонун ырларын Темир Кулу Металиев деген чоң акыныбыз бата берип, ак жолго алып, 50 жаш бекен бир гезитке чыгарган. Ырларын, бир топ ырларын ошого бата берип, ошол жигит азыркы көп эл жазуучусу болгон, эл акыны болгон курсташтарым ошолор менен окуп калдык. Ошентип эле анан бирин экин ырларыбыз газета журналдарга чыгып, чыгармачылыкка аралашып кеттик. Университеттин алдында дагы ошондой студенттердин чыгармаларын жарыялаган Дубал газета бар эле, адабий ийрим бар эле, ага катышабыз. Ошентип жүрүп чыгармачылык болду. 60 дагы бир менин бир сыймыктанып, мактанып айта турганым, бизге илимдин корифейлери деп коеюнчу. Биз окууга келгенде академик Жунус Алиев, Болот Муратаалиевич деген филч окумуштуу академик. Ушул киши академик, ушул киши ректор экен. Ушул кишинин убагында келдик. Анан биздин факультетте дагы академик Константин Кузьмич Уйдахин, атактуу филч окумуштуу Кусейин Карасаев, өз улуту казак эле Калкыбай Калыкович Сартбаев деген академиянын член корреспонденти болчу. Кирешимен Алиев, Жээнбай Муканбаев, Бейшегүл Үмүтәлиева, Самак Давлетов, Байдылда Маленов деген ушу булар эми баягы кыргызча айтканда бирөөнүн тааныштыгы менен, бирөөнүн жөлөп таеосу менен эмес, өздөрү ушул илим билим дегенде чаңкап жүрүп келип окуп билим алган адамдар эле. Ушулардан таалим тарбия алдык. Айрыкча Константин Кузьмич Уйдахин ушунчалык түрк тилин бардыгын бирдей билген киши эле. Мууга бардыгы ошол Кусейин Карасаев, Ал Токонбаев, Түгөлбай Сыкыпбек кептер бул кишиге ушундай абдан сыйлашчу. Ушундай шумдук эле анан экзамен алат. Константин Кузьмич экзамен алганда жакшынакай туура жооп берсең деп башын ийкегилеп сени кубаттап ошентип отурат. Анан жок, туура эмес айтсаң тескери, теңирден тескери карап отуруп алат. Анан аракет кылып айтып, баягы туура айтканга аракет кылып, анан оңолуп калсаң дейт. Анан мен адабияттан мамлекеттик экзамен тапшырып атам. Баягы комиссия мүчөлөрү отурат. Өзүмдүн билетим да кесте, билет менен болчу, билетимди жакшы билет экем. Жакшы жооп берип атсам эле анан ошол эле эметип атканда Константин Кузьмич кирди. Кирип эле анан Асан Алиев, сен могу суроого жооп берчи деп анан ушул жак Карымбай жөнүндө айтты. Карымбай деген Сараңбай бар эмеспи, эл оозунда айтылган. Ошонун сараңдыгынан анан ошол малдарынын баары жаңкы ташка айланып калат, каргышка калып. Бул эмне сөз жанры боюнча дегендей айтты да ушул эми. Тигиндей айттым, мындай айттым, башын чайкап жаратпады.
Анан өз оюмду ойлоп калдым. Билетиме жакшы жооп бердим элеми? Константин Кузьмичтин суроосуна жооп бербей калдым. Баам кемип калат го, эми 4 алып калам го деп. Жок, кийин угусса 5 эле экен, атылышын экен. Анан Константин Кузьмич ал комиссияда эле жок, жөнлөсү кирет. Академик болсо анан бир жум өткөндөн кийинби университеттин коридорунан жолугуп калды. Асан Алиев, канча алдың, бағаң қандай екен? Ағай, сіздің сұрауыңызға жауап бере албай қалдым, бағам кемип қалат қой десем, атылышын екен десем, жоо, менің сұрауым есепке кірбейді. Мені кім білсең, бағаң көтерілет, білбесең кемибейді. А жан көсіңді оқытып атқан ағайларың да білбеші мүмкін менің сұрауларымды. Деп ушундай киши эле Кусейн Каразаевич араб тилинин алфавитинен окутат эле. Анан кийинки жылы Юдахын сабак берет эле. Анан биз балдар эми ар кандай студенттер бар да, бирде даярданып келет, бирде даярданбай келет. Анан эле Кусейн Каразаевич ай келиркиде мен Константин Кузьмич ой Кусейн окутканың ушубу десем эмне дейм? Жа Малов деген профессордун, жа Орхон Энисей эстеликтерин, таштагы, жыгачтагы эстеликтердин баарын, аскадагы ушунун баарын чогултуп, китеп кылып, котормосу менен чыгарган эмгектери бар эле да. Малов деген тилчилердин, башка тилчилердин ошолордон сабак берчү. Анан Константин Кузьмич айтып атпайбы, ошолордон окуп айтып атат. Илбеген адамды да иетко бу алтын күмүш. Ошол ошо байыркы эстеликтердеги жасуулардан экен. Көрбөйсүңбү? Ошондо эле адамдар ошондой алтынга, күмүшкө, байлыкка дегенин да. Байлыкка берилип, илбеген адамды да иетко бу алтын күмүш. Ушул өңдүүлөрдү айтыла. Анан бир туруп казакча сүйлөйт, бир туруп өзбекче сүйлөйт. Өзү негизи ошол Казакстан жактан келишкен экен. Мунун бир тууган агасы дагы унутуп атам, ошол педтехникумда мугалим болгон экен. Баягы педтехникум ал Токонбаевдер биздин биринчи интеллигенция сабак алган да. Ошондо ошол киши келип ойготуп, эй балдар, жатаканадагы балдары туруңдар, силерди Ала Тоо күтүп жатыр. Кадрлар жок да кесте. Ала Тоо күтүп жатыр. Тургула, окууга баргыла, билим алгыла деп ошондой аты жөнүн унутуп атам. Ушундай шумдук кишилер экен. Анан эми жанкы бардык интеллигенция, бардык илим чөйрөсүндөгү, адабият чувство чөйрөсүндөгү кадрлар барыбыз эле ошол Юдахиндин орусча, кыргызча сөздүгү, кыргызча орусча сөздүгү ушулар менен алигиче ошону пайдаланып жүрбөйбүзбү? Кыргызча орусча сөздүгү кийин мамлекеттик сыйлыкка татыктуу болбоду Вестердин. Вестердики. Анан бул күшөсү Манасты жактап, Манастан да Манас кан кор, кан төккүч катары көрүп ошо Кыргызстанды көрө албагандар ушундай деп чыгарып, ошондо баягы репрессия заманынан бери ушундай эметип жүргөндө, анан ошо Манасты жактап Москвага борбордук комитетке чейин өзүнүн пикирин жазып ушинтип жүргөнүн билем да. Даалы Токонбаев, Кубанычбек Маликов, Түгөлбай Сыдыкбеков, Түгөлбай Сыдыкбековдор ушулар иретке эле мүчөлөрү болуп, ошентип анан Манастын 2-3 китебин чыгарган. Анан студент балдарда ошол окуган кишилер Манасты мурду окуган, анан кийинки вариантын көрүп алып, Манастын болбой калыптыр, жакшы жерлеринин баарын, көркөмдүк жерлеринин баарын кыскартып салышыптыр, баягы мурунку Манас болбой калыптыр деген пикирлер болду да. Анан баягы тапан балдар, ошону уккан балдар анан Юдахинге суроо беришет. Константин Кузьмич, эми азыркы чыккан Манастын вариантына кандай баа бересиз? Эми Юдахиндин берген жообу: Манас ак калпак кийген кыргыз болсо,
шапке кийген орус болуп чыкпадыбы дейт. Ой-ой. Манастын адегендеги вариантында дейт, көкөтөйдүн ашында дейт. Көкөтөйдүн ашында. Ошо көкөтөйдүн ашында да көп эл көп улуттар катышкан экен да. Илгери деле элдердин өз ара алакалары ушундай жамандык жакшылык да бар экен да, анан ошо ошондо Тор Байтал минген бир орус катышат эле дейт. Улуу орус элине Тор Байтал мингисип шылдыңдоого болобу деп кийинки вариант ошону алып салыптыр дейт. Карачы. Манас ак калпак кийген кыргыз болсо шапке кийген орус болуп чыкпадыбы деп. Анан муну дагы ошо Манасты жактап кыргыз элинин байыркы мурастарын жактап жүрсө анан муну дагы улутчул. Ой, мен орус болгондон кийин шавинист болушум керек эле. А мени ЦК дейт, борбордук комитет мени улутчул кылып алышты. Эми мындай кишилер, эми ушул кишилер эмне деген, эми ушул менин өзүмдүн жеке пикирим. Кыргыз интеллигенциясы ушул юдахиндин эмгектери менен бүгүнкү чейин пайдаланып илим билим алып атышат. Юдахинде эми өзүнүн эмгектери бар го, ошол эмгектери унуттурган жок, бирок Юдахин көчөсү барбы Бишкекте билбейм аны. Бирок Юдахинге бир вузду, туура айтасыз, институтту, бир университетти бериш керек. Бериш керек болчу. Туура айтасыз. Бериш керек болчу. Момундай болдук, анан эми мен кичине ошол студенттик учурга көбүрөөк көңүл буруп койдум, анан кийин 1963 жылы университетти аяктадым. Аяктагандан кийин экзамен бердик, биздин мамлекеттик экзаменге дин председатели болуп Кыргыз Илимдер Академиясында иштеген кыргыз тил илиминин кандидаты Эсенкул Абдулдаев деген киши бар эле. Мен сыртынан эле билчүмүн, билчү эмесмин, анан ошол киши мамлекеттик экзамендин комиссиянын төрагасы болду, анан бүткөндөн кийин деканыбыз Жээнбай Муканбаев деген атактуу тилчи, диалектолог киши эле. Ооба. Эмгеги бар диалектологиялык сөздүк деген аябай эмгекчил киши эле. Ошол экөө бүткөндөн кийин эле мени чакырып калды, экзамен бүтүп калган. Диплом да эле элекпиз, анан Асанәлиев, сени комиссия сени аспирантурага алып калып атабыз. Июнь айынын ортосунан, кап ортосунан өтүп, июнь айы аяктап калса керек эле, анан бирок окумуштуулар советинин чечими керек экен. Учёный совет. Отпускага байланыштуу учёный советтин айрым мүчөлөрү отпускага эс алууга чыгып кетишиптир. Чечим болбой калды. Сен азыр барып каникулда эс алып келе бер. Сентябрда келесиң, учёный советтин чечими болот. Тил боюнча бир орун бар, ошого сени калтырабыз. Анан мен АГЭСте үй бүлө күтүп калгам. АГЭСте дипломду дароо берчү эмес, бир жыл, эки жыл ошо жиберген жагына иштеп келип, ошолордон исправка эметкенден кийин анан дипломуңду берчү, ага чейин исправка эле берчү. Исправка менен Нарынга бардым. Нарынга барсам баягы өзүм окуп бүткөн Ток Тогул мектеби ошого орноштум. Өзүмө мектепте сабак берген Казакбаева Букеш деген эсердин эл депутаты болгон эжебиз бар эле. А киши директор экен. Башка кишилер ошентип иштеп жүрсөм, анан кийин Нарын шаарында мектеп интернаты деген бар экен. Ошол алыстан келген балдарды, айрыкча малчылардын балдарын жаткырып окуткан. Ошондо тилчи мугалим жок экен. Директору токтосунуп Түлөбай деген киши эле өзү математик болсо керек эле, анан Казакбаева Гөлбай эже. Эми жаңы бүтүп келген кадрлардын баарынын эле баарын өзүңүз ээлеп аласызбы? Кадырбай Мамбет Акынов деген дагы өзүң билесиң, акын, драматург, адам мугалим болуп ошо токтогулду иштечү. Ал да бар, анан эми баарын. Бизде мугалим жетишпей атат, анан бербейсизби? Асанәлиев деген жаңы бүтүп келген жигит экен деп, анан мен ошо мектеп интернатына барып мугалим, тарбиячы болуп
8-nji класс ханд иштедим. Ошентип кыскасы аспирантурага барбай койдум. Үй бүлөчүлүккө байланыштуу урнашып калдым. Анан шаардык комсомол комитети, райондук комсомол комитети эле чакырып эле жанды койбойт эмне? Ушу бизге кысматка кел. Кысматка кел дейт анан бир жолу анан эмеге келдим. Гарком комсомол ошо мектептер бөлүмү дегенге башчы кылып партияга кандидатура кылып анда комсомол жашында болсоң бир рекомендацияны ошо комсомол комитети берчү. Берип анан БКУ-го бияка республикалык комсомолго жиберди. Ошол жактан барып беседеден өтүп бекип келесиң. Тигилер бүйрөсүнө. Анан келсем эле баягы Косак заменинде председатель болгон Абдулла Эвесенкул деген агайым жолугуп калды. Аябай Темир эмне? Ушинтип комсомолго кызмат кылабыз деп ушундай бекип келүүгө. Ай комсомолду эмне кыласың? Чынында кесте партиянын ролу күчтүү. Комсомол эме анын баягы партиянын жардамчысы резерви катары эмес беле. Аны кой. Аябай. Аспирантурадан окуй. Деди анан кыскасы Бекибай бардым. Бекибай барып анан жыл бүткөндөн кийин аспирантурага өтпөй койдум. Анткени мен өзүм ыр жасып балдар үчүн, чоңдор үчүн ыр жасып биринекинин ырларым газета журналдарга жарыяланып калган. Анан тил боюнча окуум келген жок. Адабият болсо макул деп барат элем, тил боюнча барбай койдум. Такыр бөлөк жактай экен да ал. Бөлөк жактай болду, ошо менен ага барганым жок. Ушул жерден сөзүбүздү буралык деп турам. Анткени как раз дал сиз ошол жакшы жерге келдиңиз. Ошо адабият китеп жаатында көп жылдар бою иштеп калдыңыз. Ооба. Ооба, басмаларды иштедиңиз, басмалардын жетекчилигинде иштеп калдыңыз. Анан ошол китеп чыгаруу жагдайы туурасында ошо совет өлкөсүнүн коммунисттик партиянын идеологиясын иш жүзүнө турмушка ашыруудагы китептин ролу, анан ошол китеп жаатында иштеген адамдардын ролу абдан чоң эле да. Анан ушул тарабында, анан ушул китеп жаатында ошол мезгилдеги жагдай менен азыркы жаңы мезгилдин жагдайында китеп чыгаруу, китеп окуу, адамдардын китепке болгон кызыгуусу туурасында ушулар жөнүндө да айта кетсеңиз. Жакшы болот. Эми мен ошентип аспирантурага барбай койгондон кийин ушул шаарга келе турган болуп калдым. Чыгармачылык ушул мени шаарга келүүгө түрткү болду. Түрткү берди. Анан келсем ошо кезде анда деле редакцияга орношуу кыйын болчу. Орун болсо анан ошондо Совет Кыргыз СССР Совет министрлеринин алдында мамлекеттик басма сөз комитети деген жаңы уюшулган ошо бир 2 жыл 3 жыл болуп калса керек. Ошол бар болчу. Ошонун төрагасы председатели Тургунбек Субанбердиев деген киши экен. Өсү республикалык журналисттер союзунун төрагасы. Азыркы Советтик Кыргызстан АГС-те Кызыл Кыргызстан беле ушундай газетанын башкы редактору болуп жүргөн, ушул басма сөздө өсүп жетилген адам экен. Ошол кишинин кабыл алуусуна кирдим. Жайдын күнү эле ушул июль беле август беле анан кирсем отурган экен өзү бажырайган, тармал чаат ушундай абдан сулуу киши экен, кирдим. Кел жигит деди, келдим ага. Ушул нарында келдим эле, ушул басма сөз иштегим келет. Бүт басма сөздү ошол киши тейлейт экен. Анан десем, кыскасы анан сен башка бир баланчоо убакта кел деди. Кел анан көрөлү.
Анан ушулерде эле көп эле жигиттер ушул бир эшиктен чыгып бир эшикке кирип эле бир редакциядан бир редакцияга кирип эле ошентип жүрөт. Эми сен алыстан келипсиң. Анан чыгармачылыкка дагы аракетиң бар экен. Мен саны алайын деди. Анан айткан учурунда келсем анан алды ошол мамлекеттик басма сөз комитетинде көркөм адабият бөлүмү бар экен. Ошого кызматкер кылып алды. Ошондо азыркы белгилүү акыныбыз согуштун катышуусу Түмөнбай Байзаков деген акын мурда көргөн эмесмин ошол редакциянын бөлүмдүн башчысы экен. Мука Шускуев деген да бир журналист бар эле ошол киши иштейт экен. Ар кандай бөлүмдөрү бар экен. Мен ошо көркөм адабият иштеп калдым Байзаковдун алдында. Байзаков дагы өзүң да жакшы билесиң Түмөнбай Байзаков абдан тамаша көй. Кишиге жакшы мамиле кылган, киши менен жакшы сүйлөшкөн киши эле. Бир жыл ошол бөлүмдү иштедим. Жаңы чыккан китептерди берет, өзүңдүн пикириң жаз, рецензия жаз дейт, өзүмдүн пикиримди жасам. Шыгылып алар так шалдырып мени даярдап атыптыр. Бир жыл өткөндөн кийин анан республикалык мектеп басмасы деген бар экен, ошого редактор кылып жиберди. Редактор болуп бардым. Ал жерден балдар үчүн, өспүрүмдөр үчүн, жаштар үчүн көркөм адабиятты, окуу китептер, ар кандай ушулардай адабияттар чыгат экен, котормо китептер. Ал жерде редакциянын башчысы белгилүү жазуучу Ашым Жакыпбеков редакция башчысы экен. Анан Абдрахман Аралбаев деген сакалдуу киши Жюль Верринди которгон. Ооба, котормочу. Дүйшөн Сулайманов деген балдар үчүн жазган, жомок жазган ушундай киши, Ажар Абдыраева деген котормочу эжебиз, Болотбек Кубатбеков деген менден бир жыл мурда бүткөн университет ушулар иштейт экен. Ушулар менен иштеп калдым. Анан өзүң билесиң Ашым Жакып Бекутта каптан интеллектуал адабиятты жакшы билген кишилер анан бизге ошол жылдык перспективалык ушундай тематикалык пландар түзүлөт. Анан ошол убактысы келгенде ошол канча редактор болсо ошого оригиналдуу чыгармалар, көркөм котормо чыгармалар ошо бирдей көлөмдө кылып бөлүштүрүп берет. Ошону редакциялап сен китеп болуп чыккыч ошонун жоопкерчилигин аласың. Ошол жылда көп иштедим. Андан кийин ал жерден анан улуг редактор деп жүрөбүз. Улуг редактор, старший редактор болдум. Анан кийин келип анан башкы редактор ал басмада директордон кийин келе экинчи жооп бере турган адам болуп калат. Бүт чыгармачылык жагын тейлейт. Ал өзү ЦК-нын номенклатурасы болчу, ошол ЦК-нын бюросунда бекип, ошол жерде бир 10 жылга жакын иштеп калдым. Ошондо колдосмалар иштеп, көптөгөн жаш талапкер жаштардын чыгармаларын чыгардык. Ар кандай сериялар бар эле, жаш калем, жаштар үнү деген ошо биринчи китептер. Ошондо чыгарып бир 10 жылда иштедим. Анан Горбачевдун кайра куруусу башталды. Кайра куруу дегенде маны тияк биягын карабай эле чаң тополоң болуп жатып калбады. Чаң тополоң болуп жатып калды. Анан андайда жаңкы тоголок арчылардын, эл бусарлардын күнү туубайт экен. Анан мен өзүм нарындан болсом, анан көбүбүз ушул Нарын району, Тияншан обласынын кадрлары барып, сел Усубалиевдин куйруктары болуп чыгып калдык. Усубалиевди көрбөсөк, билбесек, мен айтып атпайбы, мени Субанбердиев кызмат кылган деп. Ошондой болуп анан райкомдун бюросуна аппарат. Анда жаңкы ЦК-дагы Билим Каракулов бар. Кыргызстан басмасында мурун директор боло калган Абакиров Барыктабас деген бар. Иши кылып ушундай
Нарындыктарды райкомдун бюросуна барып талкуулайт барбыз. Эл душманында эле болуп калдык. Шундай болуп анан ал жерден Усуалиевдин баягы Усуалиевке нааразы болгондор бар экен. Ишиндеги кемчилиги боюнча кызматтан алынып калгандар бар экен. Ошолордун күнү туу анан бизди кетирди. 1967 жылы балдар үчүн ырларды жазып чүчө эле менен өзүм мектеп басманын иштейм анан Жаз боёгу деген алгачкы китебим чыкты. Анан басма сөздө рецензиялар болуп, жылуу пикирлер болуп калды. Рецензия чыкты жанкы. Асанбек Иманбаев деген бар экен. Эки китепке эки пикир деген бир рецензия жазып, жаңылбасам 50 жашка чыкты. Ошондо Салбай Шатманов деген дагы акын бар эмес. Ооба. Ал киши бизден бир топ улуу болчу. Анын дагы бир балдар үчүн китеби чыгыптыр. Анан экөөбүздүкүнө пикир айтып, ошо меникине кичине жылуу пикирин айткан экен. Ооба, жакшы кабыл алынган адабий коомчулук тарабынан. Жакшы кабыл алыптыр. Анан кийин анан жаңкынтып басма сөздөн кеткенден кийин Кыргыз фильм киностудиясы деген бар да. Ошондо Сайдин Исаков деген өзүмдүн курсташым директор эле. Ошол чыгармачылык менен бир иштейинчи, бир эки жылда беле ошол иштебей эле коёюн эми чыгармачылык менен. Күн өтөт деп ошол үйдө жүрсөм эле анан бир күнү телефон чалат. Ай Байтемир, бизде ушундай орун болуп атат редакторлук. Дубляжный отдел, которма бөлүмү. Которма кино бөлүмү. Келбейсиң. Айсакке мен бир ушул өзүмчө бир чыгармачылык менен иштей албай жүрдүм эле эми ушу кол жол бошоп бир иштейин дедим эле десем ай келчи. Мындай орун болбой калат деп болбой чакырат анан барып ошол жылда бир эки үч жыл иштедим. Төлөн Ахметов деген дагы жазуучу жигит бар эле ошол иштейт экен. Ошо Корком көтөрмө кино бөлүмүндө. Оросбек Кутманалиев ош жерде Патчик деп коет ошол жанкы эмеге артикуляцияны келтирип которма менен ошондо дал келтирет турбайбы сөз чогуш дейт экен ошол ошентип кинодо да бир эки жыл иштеп калдым. Ооба, жакшы. Эми ошол совет өлкөсүнүн учурундагы жашаган совет мезгилинде жашаган учурдагы идеологияга кылган мамиле, азыркы идеология биздин азыркы эгемендик мамлекеттеги ушулар жөнүндө бир кичине пикирлериңизди ой бөлүштүрө кетсеңиз. Ооба, эми билимдүү болдук, илимдүү болдук, көзүбүздү ачты. Албетте, анын өзүнүн идеологиясы бар эле, чектөөлөрү бар эле. Ошол биздин бир өткөн замандагы жакшынакай мурастарыбызды, жакшынакай таланттуу элге кызмат кылган элдик инсандарыбызды басып келди. Алсак жанкы булбулыр чатанган Арстанбек, Олия деп жүрөбүз. Олия абдан акылман киши, Калгул, Молдо Кылыч, Молдо Нияз жана башка ушундай мурастарыбызды чыгартпай келди да. Ооба. Казыбек. Аврогде эми чектөө бар эле. Басма сөздө болсо цензура деген бар болчу. Өткөндө кыргыз эл акын Эсенгүл Ибраевдин 85 жылдыгы болуп улуттук китепканада ошондо мага да сөз бергенин айттым. Мына мындай эгемендик заман келгенден кийин Эсенгүл Ибраев дагы мурдагы чектөөлөрдөн кутулуп канатын кенен жайып кенен эркин ойлонуп жан кулут болсом тилим менен улутмун. Ойлон кыргыз, ойгон кыргыз деген публицистикалык поэмаларын жазды. Ал СССРдин учуру болсо андай чыгармаларга чынында жол берилмек эмес да. Эмне үчүн улут болсоң? Ал кез ушундай саясат болгон. Бардык улуттук республикалар, бардык эл жүрүп бир орус тилинде гана сүйлөш керек деп тилге дагы бардыгына чектөө болгон да.
Анан эми эгемендик деген жакшы нерсе, өзүбүзчө мамлекеттик болдук. Илгери эгемендигибизди жоготуп койгон экенбиз. Биздин деле басма сөзүбүз болгон экен. Анын баарын жоготуп турбуз. Алар болсо жаңкы байыркы эстеликтерде гана калып ошентип атат. Эгемендик жакшы экен, эгемендикке келдик, эркин ойлонуп, эркин каалаганыбызды жасап атабыз. Талантка жараша эми ал эстердин учурунда жаңкы биздин дүйнөлүк атактуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов деле ал өзү талантына салып, чеберчилигине салып, ошол жазып айтып жүрдү. Анан чыкем деле көп ойлорун эркин айта албай кетти да. Албетте. Ал киши деле ошол жаңкы коммунисттик идеологиянын таасир астында болду. Эгемендик жакшы болду, өзүчө мамлекеттик болдук, бирок кыргыз эли ошол баягы даярга көнүп калыптырбыз. СССР бардыгын даярдап берчү эмес беле? Ооба. Бардыгын даярдап, тетиги айланайын тээ аттын буту баспаган ашууларга, тоолорго, ошолорго апарып, малчыларга кашар куруп, сарай куруп, үй куруп, ошолорго жайдын күнү коондарбыз помидордон бери жеткирип турчу. Ооба. Автолапка дегени болор эле ошол малчылардын иче турган чайын унунан бери жеткирип турчу. Бул жагы жакшы, анан жакындай ошол борбордук комитетте, СССРде борбордук комитетте эле анын азыр эмнесин айтабыз, Суусулов жана башка сыяктанган ошол идеологдор ошо шовинисттик саясатты жүргүзүшкөн.